Насаат KG тартуулайт. Устаз Абдишүкүр ажы Нарматов. Бирок, урматтуу мусулман бир тууган, мен токтолой деген маселе: бүгүн эмне жалгандан баштадым. Калпычы мусулман коркок болот экен, мусулман сараң болуп, жадный болуусу мүмкүн экен, бирок мусулман калп айтпайт. Менин сүрөтүмдү коюптур дагы бирөө, астыга мындай деп коюптур: «Рахмат деген адамга эч нерсе эмес десең, бейишке кирбейм деген болуп каласың», — деп. Менин сүрөтүмдү коюп эле жалган айта бересиңби? Бирөө жакшылык кылган кезде, керек болсо, динибизде, арабтарда «ла шукра лил важиб» дейт. Бирөө жакшылык кылса, менин милдетим эле, менин милдетиме ыраазылык билдирбей эле коюң деген сөз. Менин важыбым эде, менин мойнумдагы карзым эде, ошону аткардым, ага сиз шүгүр деп, рахмат дебең деген да жайыз эмес, туура эмес. Бирөө жакшылык кылса, албетте, рахмат дешиң керек. Эч нерсе эмес деп айтпагыла. Эч нерсе эмес деген бейишке кирбейм деген сөз. Сен арабчадан алиф деген тамганы тааныйсыңбы? Эмне калп айтасың? Бүгүн соцсеттерде Одноклассники барбы, Фейсбук, башка барбы, менин сүрөтүмдү коюп коюптур дагы: «Эгер сага бирөө рахмат десе, эч нерсе эмес дебегин, себеп рахмат дегенин кыргызчасы бейишке кир деген сөз, эч нерсе эмес десең, бейишке кирбейм деген сөз», — дептир. Эй, бейишти арабча жаннат дейт, рахмат дегенди арабча шукран дейт. Калпты мындай келиштирип жазыш керек да. Анан, урматтуу мусулман бир, кээде башка ушундай көрүнүктүү устаздар, Чубак ажынын, башканын атынан бирөө, кээ бир ушундай адамдар бар да, койнунда котур ташы бар да, кантип адамдардын арасында бир эмени, фитнаны пайда кылсам дейт, кандай бир пикир келишпестик пайда кылсам дейт да. Билбейм, буларды эмне десе, Аллах өзү хидаят берсин, Аллах туура багыт берсин. Кээ бир адамдар бар, күлөсүңөр да, бул чындык, урматтуу мусулман бир тууган. Жалган таппай калган кезде чындыкты айтат. Жалган сөз таба албай калган кезде анан чынды сүйлөйт да. Аллах Таала ошондой эки жүздүүлөрдөн сактасын, мунафыктардан сактасын. Бирок ушундай калпычыларга да мен эмне дейм? Аллахумма хди кауми фа иннахум ла. Аллахым, менин коомума, элиме хидаят бер, туура багыт бер, алар баардык нерсени билбестен кылып атат. Амин. Аллахумма агфир лана зунубана ва каффир анна сайиатина ва таваффана ма'ал абрар бирахматика я архамар рахимин. Ва акимис салах.